Ассалам алейкум, урматтуу бир туугандар! Бүгүн өтө кубанычтуу окуя болуп жатат. Өтө, Кудай буюрса, ушуну адат кылабыз деп ишенем. Америкада жашаган кыргыз, түрк жарандары биргеликте Кыргызстандагы бир туугандарга акча салышты. Анан кийин атам Шах байке, Кыргызстандагы түрк диаспорасынын төрагасы, жардамчысы, бул жакта Канат, дос балдары, дос балдары Майрамбек байке, Канат байке болуп, азыр чогулдук. 109 000 акча которушту. Ошол 109 000ди бул Кант шаарында жашаган муктаж үй бүлөлөргө азыр таратабыз. Түрк бир туугандарга, кыргыз бир туугандарга ошолорду таратабыз да. Аябай сүйүнүп атам. Ошол Америкада түрк бир туугандарга, кыргыз бир туугандарга терең ыраазычылык айтам, рахмат айтам. Буюрса, азыр таратабыз. Ушул жаңылык менен сиз менен бөлүшкүм келди. Бул видеону дагы көбүрөөк бөлүшүп коюңуздар, башкалар да көрсүн. Мен de bir rahmet aytayım. Ben de bugün çok iyi gündür. Bugün bu bayrama siz ey güzel bizimkilerine kim kim muhtaçı var, onlara yardım yolladınız. Allah her vakit sizlere razı olsun. Bu ey adet olacak. Bundaki şenlige 109 adama biz bu Daniyar'la, bunun arkadaşlarımızdan dağıtacağız. Size de süretlerini gönderirim. Sağ olun, var olun. Allah razı olsun. Keselerinize bereket. Кудай буюрса, 109 үй бүлөгө азыр жардам көрсөтүлөт. Аябай сүйүнүп атам. Мен ойлойм, бул нерсени биз адат кылып алалы депчи. Мына орозо айтта, орозо айларында, кийин курбан айт болот, ошол айларда ушул бир тууганчылык кылып, ошол биздин ортобузда махабатты дагы күчөтөт деп ишенем. Рахмат дагы бир жолу ушундай демилгени көтөрүп жардам берген ар бир ага иниме, эже карындашыма терең ыраазычылык билдирип кетем. Ассалам алейкум.